бардык сулуулугун ичине каткан аркыла жергеси өлкөдөгү эң катаал райондордун бири. Ошого жараша түйшүктө арбын. Айрыкча суат сууларынын тартыштыгы тээ кубаттуу сазберден эле кендирди кесип келет. Мунун кесепетинен алгиче дың жерлер өздөштүрүлбөй, дыйкандардын жыл бою тапканы өйдө тартса өгүз өлгөн, ылды тартса араба сынган кейиштүү көрүнүштү эске салат. Эч болбоду дегенде алыскы өрөөндүн өз алдынча өнүгүүсүнө өбөлгө жаман даван дайрасындагы суат системасы курулуп калганында актаалыктар жада калса ханга да салам бермек эмес. Чындыгында жанатан сөз болуп жаткан жаман даван суусун дыйканчылыкка пайдалануу максатында ири жумуштар башталып, анын алгачкылар катары мына бул канал салынган. Бирок кубаттуу саздын кыйрашы менен мындагы жумуштар тык токтогон. Ал эми азыркы бийлик башындагылар мына ушул кубаттуу саз калтырган мурасты аягына жеткире албай чамалары чакталуу. Ушул жерден курулбакта ченебеген тетигил мына жерде каналды көрбөдүңбү? Габразды блок менен курулган бетонный канал. Абдыгапар Салиев дээрлик 30 жыл Актала райондук суу чарба башкармасына жетекчилик кылды. Андыктан ага жаман дабандын сыры 5 манжасындай белгилүү. Анын пикиринде негизги жумуштардын 20% бүткөрүлгөн ушул объект толук аягына чыкса, бүтүндөй Актала районунда суат маселеси жаралмак эмес. Чынында эле ал пайдаланууга берилип калса дароо 7 айыл аймагындагы 10 600 гектар аянтты суу басмак. Бул түшүмдүүлүк дагы 5-6 эсеге көбөйөт дегенди билдирет. Бул каналга 7 куб суу батат. Ушул каналдын астынан 6 600 гектар жер суарылат. Ошонун 6 000 гектары жаңы жер болот да эме болуп туруп. Ал ушундай проект ушундай сүлгөн эми райондун ичинен бул каналдын жамандоо каналын. Чертик канал деп кадачы, аманда суусу чертик каналы. 7 айыл өкмөтүнүн жерин басат бул. 7 айыл өкмөтү, 7 айыл өкмөтүнүн жерин басат. Байетов айылы, Акчы айыл өкмөтү, Терек, Карл Маркс, Үгүт асыр айыл илгер Карл Маркс калкасы болчу. Карабүргөн айыл өкмөтү, Коңур Чоп, биягы Жегетал айыл өкмөтүнүн жерин чейин басат да. Суу мындай болгондо суунун 14 миллион кубометр сууга эсептелген. 14 миллион кубометр суунун 2 миллион кубометри мертвый точка деп коет суу сактаасына карат 12 миллион кубометр сулатка бериш керек болчу да. Ошондо оң жак сол жак жээги болуп жаман даба суу сактагычынан жалпысы 10 600 гектар жер суарылмак. Анткем менен кеп чындан бузулбайт эмеспи? Өлкө казнасынын азыркы абалында жаман даба суу сактагычын жакын арада аяктай тургандыгын жашырып кереги жок. Капчы калы инвестор табылмайын, жаз жай айлары күпүлдөп аккан суу сайга сиңип жоголо бермекчи. Буга эңирде тамчы сууга зар дыйкан Бушайман. Финал эле атасы суу тартыш. Жылдардан да эме болуп баратат да, аябай тартыш суу. Жетпейт суу бизгечи. Анткени ошо ушул маселе чечилип берсе жакшы болот эле да. Мына ушундай суу тартышынанбы буга чейин бир гана 4 түлктүн көзүн карап келишкен алыс каймактагылар азыр аргыл багыттагы ишкерликтин тамырын жайылтышууда. Мисалы ушул кезге дээрэ мал багуунун алектенген Үгүт айылынын фермери Анарбек Мадамбеков тоок фермасын уюштуруп жердештерин таңдандырды. Анын мындай долбоору чет өлкөлүк инвестордун да көңүлүн өзүнө буруп, алар тарабынан 296 000 сомдук колдоо көрсөтүлдү. Бул сумма 500 тоокту сатып алууга жетти. Ал эми жемге керектелүүчү каражат фермердин эсебинен болмокчу. Бул жемди өздүк салым катары Бишкек шаарынан сатып алып келип турабыз. Килограммы 27 сомдон. Жергиликтүү жем жарабайт деп кандай? Эми ал жергиликтүү жемди кошсо болот, бирок ал жерде химиялык заттар жок, тоокко керектүү. Булар клеткада өскөндүктөн табигый нерселер жок, ошондуктан биз даяр жем сатып алабыз да. Азырынча Үгүттүк фермер күнүнө 400 жумуртка алганы менен алардан түшкөн акча ферманы курууга кеткен чыгымдарды жабууга гана жумшалууда. Антсе да анын айыл казнасына салык түрүндө азыр көптүр каражат түшө баштагандыгы кубандырат. Ал эми мындай киреше бере баштаган чаралар аталган айылда азбы көппү бар. Нарын областын комплекстүү өнүктүр долбоор боюнча баш аягы 7 долбоор өткөргөнбүз. Мунун ичинен эң ириси болуп тиги таза суу системасын иштетүү болчу, реабилитация кылуу болчу. Анан буюрса ал 2016 жылдын январь февраль менен ишке киргенда, себеби бул таза сууга бизге евро стандарттагы Германиянын насосу коюлмак, анан ошол келатканына байланыштуу бир аз кечигип атат. 8,5 миллион сомдун долбоору ишке ашат, эл таза суу менен камсыз болуп калат. Анан мектептин 30 соток био участогу бар. Ошол жерге биз эксперимент
эксперименталдык катарда эле ошо тамчылатып суугаруу системасына дагы эме долбоор жазганбыз. Ал оборудование толугу менен, система толугу менен келди. Буюрса жаз менен ошол тамчылатуу системасы менен биз ошо участокту суугарып иштетебиз. Мына Ушул эле районунун Ак Жайылындагы балык чарбасында үгүттөгүдөй жергиликтүү казынага пайда келтирген объектилерден Проондун 320 000 сомдук грантынын анчасында өз ишин баштаган бул чарбада учурда 5000 балык бар. Мындайларын тапкандардын да 2/3 жем сатып алууга сарптылат. Анткени менен ушул демилге ээлери өз аракеттеринин келечегинен үмүттөрүн үзүшпөйт. 1 килограмм жеми 140 сом болот экен мунучу. Анан 1 килограмм болуш үчүн бул 1 жылда 1 килограмм балык эме жем жейт. Анын баасы 140 сом болот. Бир балыктык. Анан могул жерде сиз айтып кеткендей 5000 балыктыкы эсептегенде минимальный бир 700 000 сомдук акчасы керек да бир жылгача. Бул эми чыгым киреше болчу да мы? Киреше бүрсө эми баягы 5000 балык 1 килограммдан болсо 5 тонна болот да. Эми 5 тонна болсо да 4 тонна болот. 4 тоннаны кайра сатсаң бир 300 сомдон 350 сомдон сатсаң айда 1 200 000 300 000 сом болот буюрса. Статистикалык маалыматтарга таянсак, Нарын облусу боюнча үгүттөгүдө тоок ферманын экөөсү, үчөөсү гана бар. Ал эми балык чарбасы ээлүүгө чамалады. Анткени ал жалгыз эле пайда табуунун эмес, ошондой эле эс алуунун да бир түрү. Эртең менен кечинде келип, стресс снимает этип дегендей, балыкты бирден чарсаң мына өзүнчө эле рахат, мунун да рахатын билиш керек дегендей. Тилекке каршы Элеттеги жогоруда жаңы чарбалар бүгүнкү күндө өз арбайларын өзлөрү согушууда. Алардын ээлери насыяларды пайдаланууну дешкенинен 100%ден өтө эле көптүгү чоочутат. Бөлөкбай Шеримбеков, Чолпонбек Абасов, Бакыт Самсакунов, Коомдук 1-канал, Актала району.